аларды мисалы үчүн минтип коюп туруп, көндүрүп коюп туруп деген туура эмес. Келип мына бюджеттик комитетте өздөрү доклад жасашты. Ошо фракция жиберген фракцияда доклад жасашты. Анан кантип туруп жаап койго болот? Биз алардын келтирген сын пикирлеринин баарын эске алдык. Демек, Нарынбек эч ким келген жок, эч ким болгон жок. Коомдук талкууларга да чейин катышып келишкен ал депутаттык комиссиялар. Анда ошо мамлекеттик дирекция иштегенде эсеп палатасы 3 жолу текшерген экен. Ал текшерүүлөр кандай жүргөн туурасында эсеп палатасынын башкы мамлекеттик инспектору Шамырза Абдыбаитов дагы маалымат берген, угуп алсак. Анан эсептөө палатасынын толук кандуу текшербей дегенине биз эсептөө палатасынын кызматкерлери коштолбайбыз. Себеби бизге берилген тапшырма боюнча биздин ошол республиканын бюджеттен өткөн казына аркылуу өткөн сумма боюнча 4616 миллионга текшергенбиз. Андан сырткары келген чет мамлекеттердин донорлордон өздөрү келип туруп, ар бир үйлөрдө өздөрү салып бергенде аны биз текшере алган мүмкүнчүлүгүбүз болгон жок. Ал боюнча биз эчтеке деп жооп бере албайбыз. Жалпы текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча биз текшерүү жыйынтыгы боюнча алганыбызда 1296 миллион сомдук эсептөө палатасынын кызматкери тарабынан нарушение табылган. Ал нарушенияны тапканда ар бир чыккан объектилер боюнча, ар бир чыккан ишкана подрядчиктер боюнча ордунда кайра восстановление кылдырган жетишкенбиз. Себеби ошол убакта бааларды, ошол убакта 2010-11 жылдын жыйынтыгы боюнча алганда 47 миллионго кеткен. Жалпы завышение 41 миллионго кеткен, а так нарушениясы 47 миллион кеткен. Анын ичинен бюджетке кайтарылган ошо 1296 миллион 15 миллион сом биз республиканын бюджетке кайтардык. Депутаттарга биз ар бирине түшүндүргөнгө аракет кылдык. Түшүндүргөнгө аракет кылып атабыз. Эгерде суроосу болгон болсо биз дагы түшүндүрүп беребиз. Бизде мындай бүгүнкү күндө калдык акча деген мамлекеттик дирекциянын эсебинде калдык акча деген жок. Себеби алар 1 январ 2013 жылдан баштап жабылды да. Жабылгандан кийин толугу менен бухгалтериясы акцверка кылып, кимден канча карыз бар, кимден аласа берсиз, баарын эсептешип бүткөн. Эсептешип бүткөн. Ошон үчүн бирде мындай карыз бар деген эмес жок менинчи. Кайра текшерүү жүргүзүш бир жагынан алып айтканда өтө кыйын болот. Себеби бүгүнкү күндө документтердин баарын архивке өткөрүп салышты. Эгерде Жогорку Кеңеш бизге задание берген болсо кайра текшеребиз. Азыр 3 жолу текшерүү болгон. 3 жолу текшерүүдө жантоо жолдошовдун жумуштан кеткенде, биринчи текшерүүсүндө жантоо жолдошовдун иштеген убагында текшерилген, ошондо жалпысы болуп туруп 41 миллион завышение чыккан, анын ордуна коюлган. Андан кийинки текшерүүлөрдө калган сумма кийинки текшерүүлөрдөн чыгып атат. Кадамбай мырза, ошол аудит мен айтып койсом, жана 11 миллион жөнүндө сөз болуп, 11 миллиард жөнүндө сөз болуп атат. Бул өзү элдин баарын ушу туура эмес түшүнүккө алып келип атышат да. 11 миллиард эле ошонун 4 миллиард 616 миллиондун эле эсеби бар. Ал эми 6.5 миллиардтыкы такыр эсеби жок деген бул сөз жалпы коомчулукту адаштырууга алып келип атат деп айтат элем мен. Бул эми мындай деп түшүнүш керек. Бул республикалык бюджеттен бөлүнгөн акча. Бул 4 миллиард 616 миллион сом. Бул биздин казына аркылуу өтөт дагы, финансы министрлиги аркылуу каржыланат. Ал эми калган жардамдар болсо 27 июль 2010 жылкы донорлордун конференциясында айтылган, билдирилген акчалар. Бул акчаларды ошол донорлор өздөрү каржылашат, өздөрү контролдошот, өздөрү отчет берет. Мамлекет тарабынан эч кандай көзөмөлдөнбөйт. Мамлекет тарабынан көзөмөлдөнгөнү ушу биз курулуштун сапатына, аларга жерди чечип берүүсүнө, долбоордук сметалык документацияларына мына ушуларды биз көзөмөл жасайбыз. Ошол эле учурда жана аудит демекчи, ошо дирекциядагы аудитти жүргүзүүнүн башында Нурматов деген аудитор турган экен. Бул киши Элхан Ош деген жоопкерчилиги чектелген коомго тиешеси бар адам деп жазылып жүрөт. Справкада бул фирма болсо дирекциядагы ири подрядчиктердин бири болгон депутаттык комиссия айтып жатат. Анан суроо туулат да, канчалык эсеп палатасынын текшерүүсү анда акыйкат болду деп. Эми аны комиссиянын төрагасы Нарынбек Молдобаев өзү Жогорку Кеңештин жыйынында атады. Бул фамилиясы окшош эле адам экен, ал ошентип жазып алыптырбыз маалыматка деп өзү жыйында. Чындап эле ушундай туура эмес маалымат болуп калды Нарынбек мырза. Одна фамилица экен, а кандайча тууган экенин биз билбейбиз. Бирок справкада жазылды да. Справкада жазылды, жазылды. Анан жанагыл аудиттердин айткан сөзү боюнча мен айткым келип атат да. Булар 41 миллион сом завышение тапкан. Анан баарын кайра ордуна койдук дейт. Кийинки текшерүүсүндө 54 миллион сом завышение жасап өзүлөрү тапкан. Кайра ордуна койдук дейт. Мына алардын справкасы боюнча болгон 14 миллион сомду эле возврат республиканский бюджет кылыптыр. Калганы жок.
Мен тактап берейин азыр. Тактаганда эмне? Завышение деп бу көлөмдөн ашыкча деген сөздү элге туура түшүндүрүш керек да. Мунун табияты бар. Мына мисалы үчүн азыркылы айтып аткан биздин эсептөө палатасынын текшерүүчүнүн маалыматында 41 миллион сом деген бул документациялык эле ичиндеги бири-бирине дал келбестиктер да. Бул мындан чыккан. Мен баягы Жогорку Кеңештин жыйынында да айтып бердим. Мисалы үчүн биз келишимди 1 чарчы метр квадратка ошонун баасына түзгөнбүз. Анан аны жалпы аянтка көбөйтөбүз да, ошо менен келишимдик баа чыгат. Демек өз ара эсептешип эле ордук болуп атабыз. Ооба, мурунку союз мескилиндеги эсептешүүлөрдө болсо, ичиндеги транспорттук чыгымдар, башка чыгымдар деп отурган ошо бири-биринен оошуп кеткендер. Ал эми жалпы келишимдин суммасына бир тыйын дагы ашкан эмес. Ошону айтып атышат булар, ушундай болуш керек эле. Нарынбек мырза жана Нурматов боюнча бир фамилиядан жаңылып калыптырбыз деп жатпайсыздарбы, билбейбиз деп. Анда мисалы башка подрядчиктер жөнүндө дагы иликтеп көрдүңүздөрбү? Иликтеп көрдүк. Жакын. Бул жерде справкада жазылган нерсенин баары бүт боюнча ошол жана Нурматов боюнча гана биз одна фамилия болуп чыгып атат. Тууганбы, аталаш тууганбы, биз анысын билген жокпуз. Отчествосу эле бөлөк болуп чыкты да. Мына ошондуктан биз аны моюнга алдык, аягына чейин териштирбедик деп. А калган маселелер боюнча бүт баарына биз жооп бергенге даяр. Мисалы, кайсы бир мисал келтире аласызбы? Кайсы подрядчик мисалы жанагындай бир олуттуу мыйзам бузууларга жол берген? Подрядчиктерден мурун дирекция өзү ошондой болуп. Байланышта да кайсы конечно. Айтып берсеңиз, кайсы бир конкреттүү мисал? Мисал үчүн мынакей, бул жерде подрядчик Альманар деген подрядчиктер бар, Мия деген подрядчиктер бар. Булардын баары эле кайра-кайра эле тендерден эч кандай ага чейин иштеген эмес. Ага чейин булар курулуштук эч кандай бир практика опыты жоктор келип эле чоң-чоң подрядка кирип атат. Болгондо дагы булардын иштеген иштери бөлөктөрдүкү 1 чарчы метр мисалы үчүн 342 квадрат 342 доллар болсо 1 чарчы квадрат метри. А 585 долларга чейин чыгып кеткен да 1 чарчы квадраттан. Бир үйдөн 123 миллион сом завышение биз таап атабыз. Анан бул жерде актана берет, актана берет адам. Сиздер 11 миллиард деп атпайсыздарбы? Дирекция болсо 9 миллиард деп, анан балким справкага ошо бүт элек долбоор дагы кирип калышы мүмкүн деп айтылып атат да. Чындап эле ошондой экен? Туура. Бүт элек долбоордон алса эле да, а бирок мисалы үчүн бир канча миллион юань мисалы үчүн Минздрав аркылуу кеткен экен. Бир канча миллион долларлар мин энергетика аркылуу өткөн экен. Аудан көп акчалар көбүнчөсү 10 түздөн түз жанагыл пострадавшийлар менен иштешкен экен да. Биз сурап атабыз, эмне себептен силер түздөн түз иштештиңер? Дирекциядан миновать эттиңер десек айтат, биринчиден биз алардын дирекцияда ошондой отделдер жок экен. Биринчиден биз түздөн түз иштөөгө туура келдик деп. А бирок бул жерде положение боюнча бүт акчанын баарысы сырттан келген акча болобу, республиканский бюджет, местный бюджет, донордун акчасы болобу, бүт баары специализированный фонд аркылуу өтүш керек. Өзүнчө маселе. Каданбай мырза азыр эле айтылгандай, ошо эсеп палатасы кайра текшерүү абдан оор. Анткени ошол документтердин баары архивге өтүп кетти деп атпайбы? Анан мунун өзү эле ошол депутаттык комиссиянын кийинки өкмөтпай финансылык мыйзам бузуулардан көз жазгыруу үчүн дирекцияны жоюп салууга кызыктар болгон деген көз караш тастыктай. Жок, такыр эмес. Себеп дегенде дирекцияны жоюу 2012 жылдын бюджетин түзүп атканда эле уже башталган. 2012 жылдын бюджетин түзүп атканда дирекцияны каржылоо 9 айга эле болгон. 2012 жылы. Өзүңүздөр ойлоңуздар. Анан эми андан кийин 2013 жылы жоюлуп атса дирекция, анан кайдан тиги ошо келип алып эле кызыкчылык менен жоюп салды дегенге болот. Негизинен дирекциянын өзүнүн иштөө мөөнөтү 30 айга белгиленген. 6 ай 2010 жылы, 12 ай 2011-12 жылдары ушу менен 30 ай бүттү. 2013 жылы 15 январда өкмөттүн токтому чыгып атат. Жоюлсун деп. Буга чейин мыйзамдуу ченемде 30 айлык белгиленген мөөнөтү бүттү. Ошонун негизинде жоюлуп атат. Түшүнүктүү. А сиз Нарынбек мырза ошол изилдөөнүн жүрүшүндө дирекциянын кызматкерлери тарабынан иликтөөгө буттоосулар болдубу деп жатасыздар да. Анан конкреттүү дагы бир мисал келтире аласызбы? Анткени сиздердин иликтөө ошол дирекция жоюлгандан кийин башталды да. Ал кызматкерлер ал жерде кызматкер болуп эсептелбейт. Дагы эле отурушкан. Биз барганда бир үчүнчү этажды арендовать этип отурган экен. Биз ошол жерден алар менен жолугуштук. Анан биз жанагы документтерди сураштыра баштадык. Ошол боюнча бизге мындай буттоосулар болду да. Эмне деп? Өз убактысында берген жок, качып кетип атышты.